Дагы бир кутман таң достор. Бүгүн жаңыдан бизге кошулуп аткандар болсо кутман таңыңыздар менен дейли. Ал эми чай үчүндө үстүндө дасторкон бетинде отургандар болсо тамагыңыздар таттуу болсун. Ал эми сапарга чыгып аткандар болсо сапарыңыздар байсалдуу болсун деп биз бүгүнкү эфирибизди улантабыз. Албетте. Канат билесиңби, негизи жүрөк күнүнө 100 000 жолу соксо, ал эми айына 3 миллион жолу кагылат экен. Суткасына 100 литр кандан бүткүл организмге боюнча айланышкан, камсыз кылган уникалдуу орган болуп эсептелет экен. Мунун айткан себеби анткени бизде болсо кадырлуу мейманыбыз, коногубуз келип отурат. Жүрөк хирургия медицина илимдеринин доктору, жүрөк хирургу Кубатбек Орманбетов. Саламатсызбы агай? Саламатсыңар. Таңды кандай дестиңиз? Кош келипсиз бизге. Жакшы, Кудайга шүгүр. Келиңиз, эң алгач саламдашпай сөз баштап дейт. Өзүңүз жөнүндө кичине маалымат бергенсеңиз кененирээк таанышып алалы. Канча жылдан бери иштеп келе атасыз бул чөйрөдө? Эми биринчиден мен ошо силердин ЛПР коллективине чоң ыраазычылык айткым келет. Анткени деген бул жүрөк кан тамыр оорулары дүйнө жүзүндө эң көп жолукчу кездешчү оорулардын бири болуп саналат. Бул оорудан жылына 18-19 миллион адам өлүп турат экен. Жылына. Ошонун 37%-ын ушу жүрөк кан тамыр ооруларынан өлөт экен да. Ошон үчүн Кыргызстанда мына ушул бүгүнкү күндө ушул көйгөйдү көтөргөнүңөр туура деп ойлойм мен. Анткени деген азыркыда эле бул сиз айткандай канча деген адамдар жабыркайт. Биринчиден, экинчи бул орган жүрөк бул деген адамда эң негизги орган деп айтсак болот. Анткени деген айтат го, жүрөк токтосо өмүр токтойт депчи. Ошондой жүрөк бул деген бир эле орган дүйнө жүзүндө адамда, ошон үчүн бул орган токтосо өмүр да токтойт. Эми мен өзүм жөнүндө айта кетсем, 40 жыл болду менин ушу жүрөк хирургиясында иштегенимне. Бул убакыттын ичинде бир топ адамдар кол алдымдан операция болушту. Жүрөк хирургиясы деген бул жүрөктүн ооруларын операция жолу менен, хирургия жолу менен дарылоо деп эсептелет да. Аны ошол убакта дарылап коюп эле, биз жүрөктү операция жасап коюп эле, адамды айыктырып эле ошол ойдон токтоп калбайбыз. Анткени бул адамдар өмүр бою операция, жүрөгүнө операция болгон адамдар өмүр бою ушу хирургдардын кол астында болот, көзөмөлүндө болот да. Ошон үчүн деген биздин катнаш бул оорулар менен биздин пациенттер менен мындайча айтканда дайыма болот. Алардын өмүрү өткөнчө ошо биздин кол алдыбызда болот да. Ал эми айтсаңыз, негизи жүрөк оорусу ар түрдө болуп турбайбы? Ошентсе да алардын ичинен ошол көп таралганы кайсы ошол жүрөк оорусунун? Бул жүрөктө эң негизги оору бул жүрөктүн кан тамыр оорусу деп эсептелет да. Жанакы коронардык оору деп айтылат. Анткени жүрөктө эки чоң кан тамыр бар. Жүрөктү дайыма кан менен камсыздандырып турган бул эки чоң кан тамыр болот да. Ошо эки чоң кан тамыр атеросклероз деп коебуз. Бул деген ошо кан тамырдын ички бети атеросклероз пайда болуп, ошол деген кан тамырды жабылууга алып келет да. Жабылууга алып келгенден кийин ошо жүрөктүн миокард деп коебуз, булчуң эти да, мындайча айтканда, ошол деген өлө баштайт. Ошол эң негизги оору бул жүрөктүкүчү. Жүрөктүн оорулары аябай көп. Тубаса оорусу бар, ревматизм аркылуу жанакы жүрөктүн клапандары жабыркайт, ошолор талкаланат, ал бар. Андан сырткары бул жүрөктүн ыргагынын бузулушу, бул эң чоң оорулар. Мындай алып келгенде жүрөктүн оорулары бир 150
ашык ар түрлөрү только жанагы тубаса ооруларда кичинекей балдардын оорусунда 150ден ашык оору бар. Эми азыркы кийинчерээк ал оорулардын саны да кандай түрлөрү көбөйүп атат да, көбөйүп атат. Бул эмне менен? Анткени жаңы заманбап аппаратуралар, диагностикалык шаймадар пайда болду. Жаңы тестирующий дарылар пайда болду. Ошон үчүн деген азыр деген ошо тубаса жүрөктүн тубаса оорулары көбүрөөк чыгып атат да. Ал эми айтсаңыз, ушул жүрөк оорусу эмнеден улам келип чыгат? Эмне себептен? Ну, биринчи бул атеросклероз айткандай. Экинчи бул тубаса оорулар, жана врожденный порок сердца деп коет мындайча айтканда да. Ошо жүрөктүн төрөлгөндө, адам төрөлгөндө ошо тубаса оору менен төрөлөт да. Ал деген бул эненин ичинде түйүлүк болуп жатканда деле ошондо пайда болот. Бул кээде ошолор бүтпөй калат да. Анткени эволюция болгондо эненин ичинде жүрөк улам бир тешик жабылып, бир топ тешиктери болот да. Ошолор аркылуу кан айланып турат эненин ичинде. Кийинчерээк төрөгөнгө жакындаган сайын ошо кээ бир тешиктер жабыла баштайт да. Анан адам даярдана баштайт өзү деген жанакы дем алгандан баштап, адам төрөлүп дем алгандан баштап жүрөк иштей баштайт да. Ошо эненин жүрөгүнүн ордуна өзүнүн өзү иштеп анан камсыздандыра баштайт. Ошол убакта кээ бирлери бүтпөй калат. Мунун себептери чоң, себептери көп. Ал эми айтсаңыз, мисалы үчүн азыркы сиз тубаса балдарды айтып кеттиңиз да, жүрөк оорусунчу. Ал эми кээ адамдар болот го, кийинчерээк жүрөк оорусуна кабылгандар, булардын алгачкы белгилери кандай болот жана ошо эмне себептен алар кийинчерээк ушул ооруга кабылышат? Ну, менин оюмча бул биринчи орунда жана айтпадымбы, атеросклероз, коронардык артериянын бузулушу деп жабылышы ошону. Экинчиден бул жана тубаса оорулар. Үчүнчүсү бул ревматизм. Андан кийин ревматизм. Эгер ревматизм жөнүндө мен азыр айтпадымбы, жанакы тубаса балдардын оорусу жөнүндө айттым. Ревматизм дегенибиз бул жанакы суставтарды эле талкалабайт экен. Алар деген жүрөктүн ичиндеги жана клапан деп коебуз. Ошол клапандарды дагы талкалап, ошол деген сиз берген суроого кийинчерээк ооруйт экен адамдар деген бул ошо жанакы ревматизмден өтүшүп кетип, жүрөккө чаап кетип, мындайча кыргызча айтканда, анан деген талкаланат экен. Ошол акырындап өөрчүй берет. Ревматизм ошол эки клапанды мындайча айтканда талкалай берет да. Ошол деген анан кийин порок алып келет. Порок деген ошо кийин анан адамдар жанакы баса албай калганы, жүрөгү тарсылдаганы, ошолордон да бул көбүнчө ошо ревматизм менен жаш кичинекей чактан эле ооруйт адамдарчы. Кийинчерээк. Анан кийинчерээк ал өтүшүп кетет. Өтүшүп кеткенден кийин акырындан жүрүп отуруп анан ошо ревматизм клапандын талкаланышы анан операцияга алып келет. Операцияга алып келип, анан ошондо клапанды оңдош керек болот. Кийинчерээк ооруп калган себеби ушундан турбайбы? Ошол да. Ал адам төрөлгөндө жүрөк оорусу экөө эле болушу мүмкүн да. Бул жанакы жүрөктүн кемтиктери, ар кандай түрлөрү. Экинчиси жүрөктүн рыгагынын бузулушу да. Бул экөө эле да. Андан кийин бөлөк оорулар кийин өзүнөн өзү кошулат. Бул эмнеден? Ушул айтсаңыз да, мисалы үчүн жүрөк ооруган кишилердин көбүрөөк толуп кеткен учурларын көрөбүз да. Дем алуулары кыйындап, ушул негизи ошол жүрөк ооруган себебинен ушундай толуп кетиши мүмкүнбү? Эми бул менин оюмча бул туура эмес, жаңылыш ойда айтылган себептер да. Жүрөгү ооруган киши эч качан толбойт. Анткени жүрөгү ооруган кишилерде дайыма кычкылтек жетишсиз болот организмде. Ошон үчүн алар толбойт. Бул эң биринчиси бул деген адамдын эле өзүнүн тамак аштын түрлөрүнөн, тамакты өзүнө колдонгонунан эле болот дейм да, ошо адамдын толуп кеткен эң негизгиси. Экинчиси эми гормональный деп коет, ошондон болот да. Экинчиси ошо гормональный. Үчүнчүсү бул
жанакы көп кыймылдабагандан, ошо иши кылып тамакты туура эмес, анан көп кыймылдабагандан болот. И гормональный. 3 эле ушунун негизги шарты ушулар деп айтам да. Сиз башында айтып кеттиңиз, жүрөк кемтиги менен төрөлгөн балдар депчи. Азыркы учурда ушул балдар аябай көбөйүп кетти. Мунун себеби эмнеде жатат? Ушул балдар ушундай жүрөк кемтиги менен төрөлгөн балдардын төрөлүшүн көбөйүшү. Бул азыр бизде эле эмес, Кыргызстанда эле эмес көбөйүп атат. Бул дүйнө жүзүндө ушундай тенденция болуп атат да. Биринчиден бул экологиянын бузулушу. Экинчиден бул деген энелердин туура эмес алып жүрүүсү өзүнөн. Анткени өзүңөр билесиңер, азыр энелер жанакы алкоголь, арак, ошо сыяктуу ичимдиктерди колдонушу, тамекини тартышы, анан азыр бул эменин тиги наркотиктерди колдонушу, андан сырткары инфекциялар көбөйдү. Азырчы аябай көбөйдү инфекциялар, ошолор. Анан бул өзүнүн экономикалык өнүгүшү начар өлкөлөрдө аябай көп. Анткени бул тамактын жетишсиздигинен анемия келип чыгат да. Эненин анемиясы көбүнчө ушул анемия алып келет экен. Анткени бизде ушул жаңыдан совет кулагандан кийин бизде дагы аябай көп түшүктөр пайда болбоду, пайда болду. Адамдарга тамак жетишсиз болду. Тамак болсо дагы анын түрлөрү аз болду. Адамдар чай, нам менен эле отуруп калды. Ошонун себебинен энелерде анемия пайда болду дагы. Ошо анемия анан ошого алып келет. Кыскача айтканда туура эмес жашоо образы экен да бул көрсө. Ошондо туура эмес тамактануудагы жүрөк ооруларын алып келиши мүмкүн экен да. Ал сөзсүз эң биринчи себептин бири, эң негизги себептин бири туура эмес тамактануу. Кечиресиң, ошондо агай тиги көп ойлонбо дейт го. Мисалы үчүн пандемия учурунда көптөр өздөрүн стресске алдырып койду, көп ойлонду. Ошол көп ойлонуу бир кичке эле нерсеге дагы көбүрөөк сарсына тартуу дагы жүрөк ооруларын алып келиши мүмкүнбү? Бул пандемия жүрөк оорусун күчөтүшү мүмкүн. Жүрөк оорусу бар кишилер экен. Ооба, жүрөгү оорусу бар кишилердин бул жүрөк оорусун күчөтүшү мүмкүн. А вот коронавирус өзүчү жүрөк оорусун алып келет деген азыр деген андай маалымат жок. Бул пандемия, бул коронавирус жүрөк оорусу бар адамдардын оорусун күчөтөт. Жаш бала болобу, карыган киши болобу, баарынан ушу эң маанилүүсү бул карыган кишилерге аябай жаман таасир этет экен да. Жүрөгү ооруларга ошолор көбүрөөк каза болот экен. Анткени деген жүрөк оорусу бул деген өпкө менен дайыма бирдей да, байланышы аябай түз да. Ошондо деген өпкөнү бул жанакынтип туура эмес иштешин алып келип, отек алып келгенде жүрөктүн иштеши аябай кыйын болуп калат. Ошондон анан көбүнчө адамдар каза болгон. Ошо жана отек легкий деп атпайбызбы? Суу толуп кетип атпайбы өпкөгө? Ошонусу бат болот. Жүрөк оорулуу адамдар. Сиз азыр ошо өпкө туурасында айтып жатасыз да. Мисалы үчүн бул кесиптешим дагы инфекция туурасында да кошулуп кетти. Мисалы үчүн азыркы учурда вирус жүрүп жатпайбы? Ошол вирус ошо жүрөк оорусун адамдарга көтөрө алабы ошол вирусту? Көтөрө албайт да. Көтөрө алышпайт. Көтөрө албайт. Анткени деген жүрөк оорусу бар адамдардын иммунитети аябай начар, төмөн турат да. Ошон үчүн деген бул кайсы эмне өзү коронавирус деген бул иммунитети начар кишилердин оорусу да. Туурабы? Иммунитети жакшы, күчтүү адамдар азыраак ооруйт. Ошон үчүн деген булар ошо жүрөк оорусу бар адамдарга бул эң биринчи катуу таасир этет да. Ошо көбүнчө телевизордон деле көрүп атпайсыңарбы? Ошо жүрөк оорусу бар адамдар көп ооруйт экен. Анын үстүнө өпкө менен да байланыш экен, Эң чоң байланышы бар, түз байланышы бар. Ошондо агай жүрөгү ооруган кишилер өздөрүн кандай алып жүрүшү керек кененирээкчи мындай. Ошол оорусу өтүшүп кетпеш үчүн балким көп туура эмес маалыматтарды укпай эле коюш керекпи, кандай? Бул биринчи эң негизгиси жүрөгү оорулуу адам
биринчи эле жанагы симптом деп коебуз да. Симптомдор пайда боло баштайт го. Бир аз жүрөгү кысылып ооруп, жумуш жасаганда, жана силер айткандай кичине мындай эмоционалдык бузулуштар болгондо, жанагы сүйүнгөндө, допустим, же болбосо өкүнгөндө, кайгырганда, ошондо жүрөк ооруй баштайт. Ушу адамдардын ошол убакта эң биринчи бул адамдар эмеге барыш керек, врачка барыш керек. Врачтан башташ керек да. Анткени деген бөлөк эч кандай деле мындай эң биринчи врачка барбаса оорусу күчөп кетет. А бизде эмне? Биринчи врачка барбайт, Кыргызстарда өзүнчө дарылана баштайт. Өтүп кетет деген сыяктуу. Андай болбош керек да. Анткени деген билинбей, бул жүрөк оорусу билинбей өлүмгө алып келчү оорулар да, Анан ошон үчүн врачтарга барыш керек. Ошо врачка баргандан кийин анан врачтар азыр этап менен аны текшерип, эгер райондук маанидеги больницалар болсо, эгер алардын колунан келбесе, анда алар республиканскийге жиберет, республикалык маанилүү, же болбосо жана специализированный атайын клиникалар бар, ошолорго жиберет. Ошолордон барып деген, ошолордон барып диагностика кылыш керек. Муну деген биринчи ошо диагнозун койгондон кийин дарылаган түзүк болот да. Или ошо же дары менен дарылаш керек, же болбосо хирургический жол менен дарылаш керек. Азыр деген ушунчалык көп. Кечиресиз, бизде убакыт абдан чектелүү. Ошо кийинки суроомду узата бербеймизге. Негизи ошол жүрөк оорулары үчүн суу ичүү, көп ичүү бул абдан зыян деп уктум да. Ушул чынбы? Туура. Биз жана айтып атпайбызбы? Азыр деген көп мындайча айтканда шарлатандар көбөйүп кетпедиби, дарылаганчы. Анан көп эле айтат, тузду суудан ичиш керек, 2 литрден кем ичиш бериш керек сууну депчи. Бул сууну жүрөк оорулуу адамдар бир маалда эле 2 литр сууну же болсо тузду сууну ичкенге болбойт. Анткени булар деген қан организмде суюктук көбөйөт дагы, жүрөктүн иштешине тоскоол кылат. Тоскоол кылат дагы, ошо жүрөк анан бат чарчап калат. Анан жанагы бат келип больницага жатып калгандары врачтарга. Ошондон кийин андай туура эмес, бир чети жумуш. Эми суу бул деген өмүр да. Сууну ичетсе көп иче бербеш керек экен, түшүнүктүү. Ден соолугу таза адам 2 литр суу ичсе болот, ал эч нерсе эмес. Жүрөгү оорулуу адамдар дагы бөйрөк иштеши начарлайт. Анан зара чыкпай калса, анан кантип менен суу кайда барат? Агай, ошондо жүрөгү ооруган кишилер ар дайым доктурлардын көзөмөлүндө болуп, ошолордун айтканын жасаган эң туура болот экен, өзүнчө. Эң туура. Негизи агай, бизде убактыбыз чектелүү болгондон байланыштуу бизге берилген убакыт соңуна чыкты. Сизге азыр 2 микрофон берели. Өзүңүз кыргыз элине кайрылып кетсеңиз болот. Бул адамдар жашоосун жакшы жашаш үчүн, анан көпкө жашаш үчүн бул жүрөгүнө көп көңүл буруш керек. Жүрөк оорусуна алып келбеш үчүн бул деген адамдар деген жашоо деген бул кыймыл да. Ошон үчүн көп кыймылдаш керек адамдар. Тамак ичүүсүнүн, тамактын тамакты туура пайдаланыш керек. Бизде өзүңөр билесиңер, мындан бир 10 жыл, 20 жыл мурун көбүрөөк эт жечүбүз да. Майлуу эттерди жакшы көрчүбүз. Ошо майлуу эттерди азайтыш керек. Көбүнчө деген бул жанакы жер жемишке көңүл буруш керек. Анан деген морепродукты деп коебуз го. Балык, ошо өңдү, ошолорду көбүрөөк колдонуш керек да. Ошо менин сунушум ушу адамдар өзлөрүнө көңүл буруш керек. Бул мен айтам да дайыма. Бул медициналык этика болуш керек. Ар бир адамдын өзүндө көбүрөөк окуш керек. Азыр интернет деген бар, интернетте бүт маалыматтар бар. Адам оорубаш үчүн эмне кылыш керек жүрөк ооруна. Анан элиме эмне ден соолук каалайм мен. Эң чоң ден соолук каалайм. Анан азыр шайлоо болгон атат, ошо туура шайлап алсак, менин оюмча ошондо да биздин өмүрүбүз узарат, ден соолугубуз
чың болот да. Чоң рахмат ага келипериңизге. Кийинки эфирден биз сөзсүз түрдө маегибизди улантабыз деп үмүттөбүз. Ал эми урматтуу теле көрүүчүлөр, бизде болсо жүрөк хирургу, медицина илимдеринин доктору Кубатбек Курманбетов келип отурду. Албетте, биз берүүбүздү улантабыз, бизден алыстабаңыздар достор.